أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمات تلقرشلر bizdin biz adırkı künde en köy köylü meselelerden biri ölse bu coğuluk meselesi. O coğuluk meselesi boyunca arkanda sorular var, arkanda düşünüksüz nesneler var. O şal nesnenin kişinin bir nece karındaşlara faydalı olsun için, kalorisi erkeklerge de faydalı olsun için o şal temanı tanda oturavuz. Buyursa o şal tema cönünde biraz olsa da söz kılıp sizlerge bir düşünük versek bir degen niyetteyiz. Hem bizim oşal bugünkü ayta turgan temalarız köyünçe oşal elin arasında bolup kele jatkan sorularga joop katarı ketmekçi. Eng algaç sorularda ayta turgan bolsok, кээ бир адамдар айтат, эже карындаштарыбыз айтат, мен ошо жолу салынып, хижап салынсам, бул биздин ошол демократияга каршы болуп калып жатпайбы деген суроолорду берет да. Эгерде ошо Кудай Тааланын буйругу демократияга каршы боло турган болсо, анда биз аны кандай түшүнөбүз? Эгерде мисал катары кайра түшүндүрө турган болсок, бизге кандай нерсе пайда, кандай нерсе зыян экендигин бир гана бизди жараткан Кудай Таала өзү гана билет. Андан башка эч ким бизге кандай нерсе пайда, зыян экендигин биз билбейт. Кудай Таалам Куран Каримде айтат: "Аса антакрау шайан ва хуа хайрул лакум". Силер бир нерсени жаман көрөсүңөр, бирок ал нерсе силерге жакшы болуп калыш ыктымалы бар. "Аса антухайбу шайан ва хуа шаррул лакум". Силер бир нерсени жакшы көрөсүңөр, бирок ал силерге жаман болуп калуу ыктымалы бар дейт. Ошондуктан биз кээ бир нерсени өзгө пайда деп ойлойбуз, бирок анын артынан бизге зыян жетиши мүмкүн. Эгер да аны биз мисал катары түшүндүрө турган болсом, мисалы ар ким биз бул жашоого келгенден кийин пендебиз, бизде оору сырко деген нерсе бар. Эгерде ооруп калып доктурга, ошол ооруканага бара турган болсок, ошол ооруканадагы табип бизге муну тамакты ичпе, муну ичпегин, муну таблетканы ичесиң, муну дарыны ичесиң десе, ачуу болсо дагы биз ошол доктурдун айтканын кылып биз ошол дарыны ичип атабыз. Эмне анда бул демократияга каршы эмеспи? Биз ушул жагды ойлонуп көрүшүбүз керек, эже карындаштар. Анткени ошол ден соолугубуз үчүн, бизге пайда болуш үчүн өзүңдүн каалаган нерсеңди таштап, ошол доктурдун же болбосо ошол табиптин айткан бир ачуу дарысын ичип атабыз, анда бул деле демократияга каршы да. Аны деле ичпей эле коелу да. Мына ошентип биз биринчи суроого жооп берсек болот экен. Эми экинчи суроо бар. Кээ бирлер айтат, ошо эже карындаштар, батыш мамлекеттерин карап көрсөң, аларда каалагандай кийим кийишет дейт. Аларда эркектер азгырылбайт. Эмне келе эле ошол биздин кыргызда эркектер азгырылып калдыбы деген суроолорду беришет. Туура, аларда алардын сөздүгүндө же болбосо эмне, аларда бир түшүнүк жок. Эркектин азгырылуусу деген түшүнүк жок. Аларда тазалык ошол деген нерсе мындай бир түшүнүк жок. Ошол себептен аларды карап көрсөң, 12-14 жаштагы кыздардын эле ошол чогуу жүргөн, керек болсо чогуу жашап жүргөн жигиттери бар. Аларда андай күнө, сооп деген түшүнүк жок аларда. Ошондуктан биз эч качан батышты ээрчи албайбыз. Алар бизге бир үлгү болуп бере албайт. Бизге бир гана ошол Кудай Таалам бизди жаратып туруп, бизге тартуулаган дини, ошол шарияты гана бизге үлгү болуп, шариятты аткарсак, биз дайыма бактылуу болобуз. Анткени батышты карап көрсөңүздөр, алардын өздөрүндө салт сана, үрп адат деген нерсе жок. Ошол нерсени тыя турган. Аларда бузукулук деген түшүнүк жок. Ошол өзүнүн нафси каалаган нерсени каалаган жерден булар жасап кете беришет. Ошондуктан туугандар, биз бир гана Кудай Таалага ишениш керек. Кудай Тааланын буйругуна биз моюн сунганыбыз жакшыраак. Аллах Таала Куран Каримде айтат. Бул Маида сүрөсүнүн 100-чү аятында: "Арам нерсенин көптүгү сени кызыктырса да, ыплас менен таза тең эмес. Андыктан акыл ээлери такыва болгула, мүмкүн кутуларсыңар" дейт. Кутуларсыңар деген ошо тозак азабынан кутуларсыңар, жаман жөрөлгөлөрдөн, жаман иштерден кутуларсыңар деп Кудай Таалам бизге бул жерде эскертүү берип жатат. Андан кийин пайгамбардын дагы бир хадисинде келет: "Силер имма болбогула" дейт. Ошондо сахабалар таң калып: пайгамбар, имма деген бул өзү эмне?" десе, пайгамбарыбыз айтты: "Биз эл мененбиз. Алар туура жолго түшсө, биз да туура жолго түшөбүз, эл адашса, биз да адашабыз" деп айткандар. Силер андай болбогула дейт. Ошондуктан туугандар, биз
батышты эрчивестен бир гана өзүбүздүн шариятыбызды карашыбыз керек. Себеби азыркы заманда ошо баягы телевизияны телевизорду ар кайсы жакты көрүп туруп, батыш, Америка, Европа деп биздин жаштар көбүнчө ошол жакты карап калбадыбы? Суроосу эле эмне? Батышта тигиндей, батышта мындай. Алар бизге эч качан үлгү болуп бере албайт. Аларда бизге окшоп эмне? Бир туугандык же болбосо бир башка деген нерсе кездешпейт. Мисалы бизде бир эркек менен бир кыз үйлөнгөн болсо, бул бир айыл менен экинчи айыл үйлөндү деген сөз. Эгер экөөсү ажырашып кетсе, эки айыл өзүнчө бир араздашып калат. Карап көрсөк, бул үрп адат өзүнчө бир башка нерсе. Аларда андай нерсе деген жок. Андан кийин дагы үчүнчү суроо. Кээлер айтышат: "Хижаб бул кабык сыяктуу эле нерсе да. Негизи жүрөгүң таза болсо болду. Анын эмне кереги бар?" деген сөздөрдү айтат. Туура, эми ошол азыркы айткан ошол ушул суроону берген эже кардаштардын сөзүн биз талкуулап көрөлү. Мисалы карап көрсөк, кайсы мөмөнү карасак, ошол мөмө бул кабыгы менен болот. Эми туура эмес түшүнүп калбаңыздар, капа болуп жүрбөңүздөр бизди мөмөгө салыштырасың деп. Бирок ошол суроонун өзү ошого окшоп атат. Бир кабык сыяктуу да, анын эмне кереги бар деп. Кайсы мөмөнү карап көрбөйлү, ошонун баарысы кабыгы менен болот. Мисалы дарбызды карап көрүңүздөр. Дарбыздын сыртында кабыгы бар. Бирок ичинде кыпкызыл бизге таттуу кылып ичин бышырып берген ошол бизге кабыгы болуп атпайбы? Бирок негизи биз кабыгын баалабайбыз. Мисалы жеп туруп ошол кабыгын сыртка таштайбыз. Бирок ошол кабык дарбыздын өзүнө канчалык деңгээлде керек? Сырттагы ысыктан, сырттагы чаңдан, башка нерселерден ичиндегилерди сактап бизге бышырып берет. Же болбосо бир бананды караңыздар мисалы. Кабыгы менен сатып жатат же кабыгын сыйрып салып бир бананды сатып жатса. Ошонун кимисин аласыздар? Сөзсүз түрдө кабыгы менен аласыздар. Жок эле дегенде мисалы жана конфет момпосу деле карап көрсөңүздөр, ошол мисалы кабыгы сыртында кагазы менен болсо, ошо кагазы менен алабыз, кагазы жок болсо аны биздегилер албайт. Эмне үчүн? Ошо болгону 100 сом, 200 сомдук нерсени ошол эмне кабыгы менен болсо, кагазы менен болсо деп ошол нерсени тандап жатабыз. Демек мунун канчалык маанилүү экендигин ар кимибиз өзүбүз көрүп билип ошого биздин акылыбыз жетип турат. Эми ошол пайгамбарыбыздын хадисинде келет, кыямат жакындаганда кийимчен жылаңачтар чыгат деген. Азыркы күндө мына ошондой кийимчен жылаңачтардын чыгып турган кези туугандар. Эми бизде ошол кийинки дагы бир суроо туулат. Алар айтат, пайгамбардын хадисинде келет, денеде бир тиштем эт бар, ошол эт оңолсо бүт дене оңолот, эгер ошол эт бузулса бүт дене бузулат деп пайгамбардын хадисинде келет. Эми ошону окуп алса керек кээ бир эже карындаштар, менин жүрөгүм таза дейт. Ошо денедеги бир эт оңолсо менин жүрөгүм таза, демек менин денем оңолгон абалда мен жашап келемин дейт. Эми туура бул хадисти түшүнүүдөн туура эмес түшүнүүдөн чыккан ой болуп эсептелет. Алгач хадистеги оңолу дегенди биз кандай түшүнөбүз? Мисалы карап көрсөк, бир калемди алып карайлы, же болбосо мына бир саатты алып карап көрөлү. Эгерде мисалы ушул саатты алып карай турган болсок, бул сааттын өзүнүн милдети бар. Бул сааттын милдети бизге ошол эмне убакытты көрсөтүп билдирип туруш керек. Эгерде ушул бизге убакытты көрсөтүп билдирип турбаса, мунун бизге эмне кереги бар? Бизге кереги жок, биз аны таштайбыз. Же болбосо бир калем, калемдин кызматы бизге ошол эмне жазып бериш керек. Эгер ал жазбай койгон болсо, анын да эле бизге кереги жок, аны биз таштайбыз сөзсүз түрдө. Ошондуктан туугандар, бизде ошол ар бир нерсенин өзүнүн милдети бар. Бул жашоого Кудай Таалам жараткандан кийин эркекти аялды кошо жаратып, эркекти өзүнчө бир пейил, эркекти өзүнчө бир жаратып койгон, өзүнчө бир денеси менен, өзүнчө бир адеп ахлагы менен, аял затындагы өзүнчө бир эмне кандай десем, бул назик бир өзгөчө жараткан. Ошондуктан аял заты мүмкүн болушунча өзүнүн денесин жаап жүргөнү бул максатка ылайыктуураак болот. Эми андан кийинки дагы бир суроо, исламда хижаб деген сөз бар, туура дейт. Мен өзүм каалаган кийимимдин ортосун тандап алсам болобу деген суроолор туулат. Мисалы исламда хижабды буйрат дейт. Мисалы ошол исламда хижаб, анан мен өзүм каалаган хижаб, экөөнүн ортосунан бир кийим кийип алсам болобу дейт. Эми бул айлакерлик деп эсептелет шариятыбыз боюнча. Кудай Тааламдын буйругуна эч качан биз айлакерлик кыла албайбыз туугандар. Бул айлакерликти Кудай Таалам жаман көрөт. Бирок тилекке каршы ошондой адамдар бар, ошондой кийимдер азыр таркалууда. Эми денесин жапты, бирок эмне башын эмне менен жапты? Карап көрсөк эмне ошол жанакы тортторду кооздогон же бирөөгө бере турган бир белекти кооздогон жалтыр-жылтыр нерселер менен башын жаап алган да. Ал башын жапкан болуп эсептелбейт, тескерисинче элдин баарынын көңүлүн бурган болуп эсептелет. Бул дагы шариятыбызда уруксат берилбеген нерселер.
Эми кээлерди карасаң, кийимдерди кийген ал алыстагы эмес, жакындагы эмес, алыстагы адамдарды кызыктырат ошолордун кийген кийимдери. Мисалы, астына болсо, мисалы, ошо денесине жабышкан бир шымдарды кийип алган. Үстүнө туура бир эркектерге окшоп бир костюмду кийип алган. Ал костюмү дагы мисалы узун болсо экен, мисалы баягы тизесине кыска. Эми бул жакындагы эмес, узактагы адамдардын көңүлүн бургандыгы үчүн шариатта бизде ошол уруксат берилбейт. Кыргызындагы бир сөзүн эскертип кетейин силерге. Кыргызда айтат, кыштын кыштай кыздын кыздай болгону жакшы дейт. Демек кыз болгондон кийин кыздын кыздай кийингени жакшы. Эми кышкысы мисалы кар түшпөй койсо биз деле айтабыз, эми кар түшүп турганда эле жакшы экен, эми ушул кыш кантип болсун деп. Ошо сурагандай ар бир нерсе өзүнүн табигый сүрөтүндө болгону жакшыраак. Андан кийин 9-чу суроо бул жерде элдердин кээ бирлери айтышат. Эгер хижап кийсек, анда эркектер биздин сулуулугубузду көрө албаса, биз кантип турмушка чыгабыз деп кээ бирлерин ошо суроо бергендерин угуп калабыз. Туура, эми шариаттын жолунан сырт өздөрү табышып үйлөнгөндөр, азыр статистика боюнча алып карасак, бир жылга жетпестен 40% ажырашууга дуушар болот экен. Ал эми үй бүлөлөрдүн ошо ийгиликтүү болуусу бул шариаттын чегинде болгондор. Мисалы азыр карасак, шарият чегин менен шарият боюнча үйлөнгөндөрдө анчалык деңгээлге жетпейт. Мүмкүн 4-5% жетиши мүмкүн, бирок ага деле жетпейт. Бирок шариаттын негизинде болгондугу үчүн бизде эмне жанакындай бузукулуктарга жол берилбейт. Ал эми жаштарды карасаң азыр өзү билип туруп эмне көңүлүнө берилип кетет экен. Мисалы аябай мисалы ушунчалык эмне биздин тил менен айтканда шустрый экен, же болбосо эмне сулуу экен деп туруп сулуулугуна ошонун мисалы эмне баягы шайырлыгына берилип кетиши мүмкүн да, баягы көңүлүнөн берилет. Ал эми биздин болсо шариятыбызда карап көрсөк, ата эне мүмкүн болушунча тандап берсин. Анткени ата эне ошол турмуштун ысыгын да көрдү, суугун да көрдү, алар акылы менен иштеп көңүлгө берилбейт дейт. Ошондуктан мына биздин ата бабаларыбыздан калган биздин сөздөрү бар. Сүйгөнүң болсун капкара, жүрөгү болсун таптаза деген сөзү бар. Анткени пайгамбардын хадисинен алынган бул. Пайгамбар хадисинде аял заты байлыгы, бийлиги, сулуулугу динине карап тандалат. Силер динин тандагыла дейт да. Ошол ыйманын тандагыла дейт. Ыйманын тандалгандыгы үчүн бул жерде эмне? Кыргыздын сөзү ошондон келип чыгат. Сүйгөнүң болсун капкара, жүрөгү болсун таптаза деп. Азыр мына ошол ата бабалардын сөзүнө байланыштуу дин жолда жүргөн, намаз окуган ыймандуу кыздарга азыр ошол жуучулардын көбөйгөндүгү азыркы убакта байкалат. Кээде ошондой сөздөрдү угуп каласың, кээ бир балдар тамеки тартат өзү, арак ичип жүрөт, дагы ошол жолукча намаз окугандардан алыш керек эле деп өздөрүнүн айткан сөздөрүн да угуп каласың. Өзүнүн жүргөн абалы бул, дагы эмне ошондой нерседен үмүт кылат туугандар. Ошондуктан эгерде биз өзүбүз таза боло турган болсок, биздин келечегибиз дагы таза болот. Буюрса сиздерге ошол хижап жөнүндө сөзүбүздү кийинки жумадагы сабагыбызда дагы улантабыз. Андай болсо кийинки жумага чейин саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.